Тротуарды ээлеп алган да. Эми ач көздүк да эми, чын айтканда. Еще эшигин сыртка могу эмелерин кылып койгон. Сакталып калчу бактарды сактап калгыла. Шаар тартипке келиш керекпи? Билебиз. Иә, а мына корчеватель ыгын таап алыштыбы? Жакшы, иә. Азыраак болот, кудай буюрса. Шаарда калбай калат да эми. Буюрса, давай, болду жагы. А бул бактар эмнеге кыйылды? Эски бактар беле, Адилет, иә? Жарымынан эле калган бактар бар. А, жарымынан калган бактар, э. Эски. Мына карачы, мына могулар бүт тротуарды ээлеп алган да. Эми ач көздүк да эми, чын айтканда, ач көздүк да эми. Ушунча болду, еще эшигин сыртка могу эмелерин кылып койгон. Биздин арендаторго алыпчы. Овощ, фрукт сатабыз. Анан ошо арендаларды каратып койсоңуз дегенбиз да. Биз өтө көп аренда төлөйбүз да. 95 квадрат метрге 120 000. Канча? 120 000. 120 000 төлөйсүңөрбү? Биз эми Айнабы? Айына. Айына 120 000 төлөйсүң? 95 квадрат метр. Талгат Төлөсүнович, муниципалдык жерлер да бул. Биздин муниципалдык жерлерби могулар? Бүт арендадабы бизде булар, ижарадабы? Арендада биз. Баарын карап чыккыла. Азыр мынакей булар бизге канча төлөйт? Анан субарендаторлордон суралы. Мына 120 000 төлөйм деп атпайбы. Эме, телефонду алгыла, азыр өзүңүз байланышта болуп туруп, аягына чейин чыгаргыла ишти. Сакталып калчу бактарды сактап калгыла. Баардыгы элечи, жарым. Могу курап калыптыр. Мына мону көрсөтсөң, мына көрдүм, үстү кураган. Бул азыр маяк жарымынан сынса, карачы, бирөөнүн белин сындырат да булачы. Мына көрсөтсөм, мына жакын көрүнүп турбайбы? Мына саламатсыңар. Бизге келбейт эле, келбейт. Мэрияга келип ызылдап аттыңыз эле. Шаар тартипке келиш керекпи? Билебиз. Иә. Билебиз. Тартипке келип, ыңгайсыз маселесин баары ушундай нерселер жаратып атат да. Биз жашыл зонаны көбөйтүш керекпиз. Анан убагында бүт барыңар могулар. Эми мен түшүндүм, тарыхын көтөрсөк, чечимдер кабыл алып атканда силерди ушундай буруп жылдырып коюп. Айтарым, азыр биз убакыт берип атабыз кыш мезгилинде, бирок баары иретине келтирет. Биз, мен башка сунуш кылат элем, биз башка жерди сунуштайлык. Мына аким, мына булар соода кылып аткандарды, буларга дагы иш жүргүзүлө тургандай кылып, башка жерди сунуштагыла дагы, ошол өзүнүн иретине, тартибине келтиргиле да. А жашыл зонадан алынат, апалар, таарынбагыла эми. Себеп дегенде, биз тартипти алып келиш керекпиз, көрктөндүрүүнүн иштерин кылыш керекпиз. Мен түшүнүп атам, бүт айтканыңарга да мен кошулам, бирок дагы, бирок дейм, бир чек бар да. Бул мыйзам, бул талап. Ошол мыйзамга алкагына келелик баарыбыз.